Кечегисин сурасаң, асман менен жериңдин бир өзүнөн бүткөндөй, айың менен күнүңдүн тирөөчүнөн бүткөндөй, ай алдында булуттун салкынынан бүткөндөй, найза менен калкандын кагышынан бүткөндөй. Ушул күндө карачы, Айкөлүң, Манас баатырың бар кайраты боюна ашып турган кези экен. Оң бет жагын карасаң, кара чаар кабылан капталында чамынып, сол жак бетин карасаң, чолок көк жал арсылан жаңдай салып камынып, асман бетин карасаң, алып кара куш арбайып, эми асмандан гана бутун салып туруй. Так ошондо байкасаң, 40 чоронун барысы кыргылы баштап карысы, ак асаба туулуп, айкайраган чугулуп, көк асаба туулуп, көк жаңырган чугулуп, кошо чыгып алыптыр. Так ошондо байкасаң, көк рабыз тон кийген, көк аласыңдын ат минген, карап турсаң, жанагы кыргыздардын кыраны, кан балтанын чубагы, алсаң адамдын алы жетпеген, арстан тишиң өтпөгөн көк рабыз тон кийип чыга калган кезинде, бул жак бетин карасаң, ай саралаң ат минген, сарласыңдын ат минген, сары жаргак шым кийген, түппөгү жок найзалган, жанына жамала кылыч байланган, алтын майдыр чоп билбо бийнең айысканын жалгызы, талап кылган буттарын таштап, куттай жуттарын өлгөн жерден калышкан албоо келин Коңгурбай кошо келген кезиндей, 6000 кытай саңгалдай. Так ошондо байкасаң, ана ошондон алакин эми кошо чыгып алып туруй. Ай, Вале! Вале! Кече сары талдан сайдырган, талы калган безинде, сак алтындан жасаткан, тагы калган безинде, чылабаган тукуму, чыркыраган энекең, чындыкка тууган ушуну, ургуган кай тукуму, ушуну менен энекең, урушка тууган ушуну, айдай гана бетин нур чалган, алтындан гана кемер курчанган, уй, күндөй гана бетин нур чалган, агалкым алакеңдин гана бетинен гана көзү нур чалган, уй, алтынга гана жүзү жуулган, алышка гана көзү туулган, күмүшкө гана жүзү жуулган, алакең жүрүшкө гана көзү туулган, уй, берметке жүзү жуулган кыргызга келип кошулуп, агалкым кылымдын гана жолу булган, уй. Ата кемдин мактуу бар, астыга чыкса соёлуп, кең букардын тулпарын тегиз кырып коелук. Азыр болсо, жолдоштор, Манас деп уран салалы, ошондо торуну гана сүрөп алалым, ой. Мынча чырды баштасам, аттарын кырып таштасам, улангаң азат чоң чырды тартпаска куран кармап бер деп, ошентип семмете кетпей келип калганы, балбандардын барысы бала минтип турганда, макул деп сөзүбү, аттан түшүп балбандар атландан чайнады. Айтпайбыз деп бул кепти кереми шарып кармады. Муну ошондо карасаң, 12де Семетей ойрондугун көргөзүп, опсуз жаткан кичине ошондон ушинтип гана тилге киргиздим, ой. Муну ошондо, жолдоштор, торуну сүрөп алыптыр, анан Манас деп гана уран салыптыр. Эй, Вале! Вале! 12де Семетей ойрондугун биргизип, 30 кыйын балбанга минди тилде киргизип, баранан калган көк жепкен кайра чечип кагыштан, кара жолдой Семетей чачкан бойдон жепкенде, канчыгага табыштап, жожарагы шайланып, кең кабаса сырнайса кадимкидей байланып, калгадай кайран тиш таарудай бөлүнүп, атасы Манас султандай так өзүндө көрүнүп, атасы Манас көк жалдын арта турган жергенең шашып тура Семетей тәдір сүрөп алганы, астына бөлөк ат улукмасы кармап, такыр кырып салганы, арасынан керилип, токтоно албай желигип, жейбек болду сызыкты, атты карап талкалап, бала кылмак болду кызыкты, чууга кулак сал деме, чууга баарын ал деме. Чууну угуп алган соң, ай, кудурет бабидин, эй, кудурет бабидин, жанды кудай жаратат, жаным чыгып баратат, жаулап албан бери жап, аксакалдуу карымчап, артыкча мыкты барың кел, чууга кулак сала көр, чууга барын ала көр, эжемдин атын көрүнсөң, ушуну сүрөп ала көр. Айланайын, балбандар, мен билгенде билдиңби, мен уккан уктуң. Бу чың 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 чыгат, чыбыра үнү чыгат. Адырдагы кең жайлоо аялашымдын экен каңырыгы бүттү дейт. Катынын үнү турбайбы, баягы кайран эжең канекей. Анан ошол уялаштын экен ой. Абыдан көрүп ай көлүң кайра чапты калкылдап, акула менен алкылдап, өзүнүн боюн жыйнабай, өңөрү кеткен талпылдап, жого сүрдү жолборстор. Алмамбет келет, мен көрдүм, сүйүнчү деди чоролор. Баштап жүрсө бараның, калкында жүрсө караның, белиңе таңуу медериң, ошондон Алмамбет гана келет дегениң. Ой, Вале! Көк жайыкта жатканың, кириштен кийик атканың, ордочуң ордо салыңар, элүң жөнөп төш жака, ат от коруп барыңар, кыргын кызык топтошуп, чатыраш ойноп алыңар, тогуз онуң биригип, тогуз борбол алыңар, уроюн суук салыңар, сүрөткө тегип алганы, дөгүрсүнгөн көй баатыр, саламын алик албаңар, жакшы экен деп көрүшүп, жарбаңдашып калбаңар, жаткан турбай кырданып, жалын салып суданып, которуп орун белгилеңер, кыйып, санаңдысыны толтура той тереңер болсо, ошондон олутуң гана табылтурар ой. Кулак менен көзүн көргөн эр Манас, өртүнүп кетчүң эл менен, илегинде кол менен, иледен ашкан зор менен, ашып чыгып алыптыр, бар кайраты боюнда, ташып чыгып алыптыр. Олдугу кемирип, кара жер теминип, баштагыдан богунду, олуп чыга берди эле чоң бүгүндө, ата жолуп гана чыга берди эле ой. Эй, анын бул жак бетинде ак сакалы жайкалган, арылугу байкалган, узун сакал жайкалган, улуктугу байкалган, улугун кошой кабылдап, Айкүлүн эгеп айтып, мына мындай деп айтып, айланайын батырым, аныгын айтып жатырым, көрбөгөндүн бучкагын, көрүп чыгып жагын, кане жаткан каканга, башы жаткан бакырга, эй, кыйла кызык саладың өлгөн жерден калалык, өтүп кеткен бабанын чын намызын алалы ой. Эй, Вале! Ак отаң айтып мындай кеп, бай Жакыпка мындай дейт: «Бай Жакып, балам, сүйүнчү, бүгүн сенин багыңа ачаксыңа шер келди, кайсы колго тийбеген Калбан султан эр келди». Чыдабадан калбады, кулуна кош колун саар кармады, кучакта жатып бакырды, мунун Манастап куран чакырды. Манасыңды тууганда таман менен тик тууду, оң колунда каракан кармай түштү кан Манас, баркырап бала түшкөндө түшкөн жерден чанчылды, эле балага жүрөк туйлап чанчыкты. Көрбөгөндү көрүптүр, бир желме кыз экен деп, тогуз кемпир бачара жүрөгү түшүп өлүптүр. Көргөнү көнү бөлүндү, арт жагында баланын кара көк жал жалы көрүндү. Манастын жерге түшкөндө нур төгүлө тоюнду, кара көк жалга балан аты Манас болсун деп баланын аты коюлду. Катындар ооруп аларды, бул белгиси дагы бар.